Eski менен жаңыны айкалыштырган кыргыздын уус чевер мыкты кыздарынын бири Нооруз мынакей бүгүн биздин программанын коногу болмокчу. Уруксат берсеңиздер сиздерди кененирээк бүгүнкү маектин алкагында тааныштырып өтсөм. Саламатсызбы Нооруз? Саламатсызбы. Нооруз деп атыңыз айтып турат экен да мындай. Өзгөчө нукура кыргыздын аты экен да. Кыргыз эмес негизи чыгыш элдерине тийиштүү. Ким койду эле? Мен атымды негизи кичинемден мен ар дайым эле ата энеме нааразы болчумун. Мен атым эмнеге Нооруз? Эми жаш кезимде балдар менен кыздар менен таанышканда эмнегедир мен үчүн уяттуу бир ат айтып аткандай сезилчи да. Анан көп жылга чейин нааразы болуп бир жолу 11-нчи классымда мен атама ушундай сунуш киргиздим. Ата, мен 11-ди бүтүп атам, чоң окуу жайга тапшырам, мен атымды өзгөртүп бергиле депчи. Ошол маалда мага атам эң сонун сөздөрдү айткан. Бул атты өзгөртө албайм эч качан. Сенин атыңды, сенин чоң атаң ошол атап атайын, кыргыздын чыгаан кыздары болсун деп атыңды Нооруз деп ошол күнү Нооруз майрамы уюшулган экен. 1992 жылы биздин айылда 27 мартта Нооруз уюшулган экен. Эч качан атам койгон атты өзгөртө албайм. Керек болсо ушул атың сени кийин, ооба, кийин ушул атың сени багат деген да. Азыр ошо атама мен атым үчүн көп ыраазычылык айтам. Мынакей атыңыз затыңызга ылайыктуу атаңыз койгон экен да, арканды алыска ыргытып. Чынында эле Нооруз кыргыздын жаздын символу сезилет. Өзүңүз да жаркырап, чындыгында эле сулуулугуңуз менен адамды өзүңүзгө тартат экенсиз да. Эми сиздин уус чеберчилигиңизге өтсөк, бул каяктан келди эле? Апаларыңыз же чоң апаларыңыз балким чебер болгондур? Кичинемден эле мен негизи ырчы болом деген кыялым бар болчу. Ырчылыкка эмне керек? Кийим керек деп эле мен кийимге кичинемден кызыкчумун. Бирок апам эч кандай билими жок эле чебер айым. Биз кичинебизден эч кандай базардын кийимин сатып бербестен, даже бизге көйнөктөрүбүздү, конок барчу көйнөктөрүбүздү апам түндөп өзүнүн эски кийимин бузуп туруп бизге көйнөк тигип берчи. Ошол кезде мындай кичинекей кезим экен, азыр ойлоп көрсөм апамдын мындай кол машинка болгон илгери, тыкылдатып түнү менен ошо балдар үчүн көйнөк тигип берген үндөрү, тыкылдап турган үндөрү азыркы учурда менин жүрөгүмдө. Апамдын ар бир мээнетин ойлоп анан мен дагы ошол тармакты улап кетүүгө апамдын чоң түрткүсү, салымы бар. Балким ошол азыркы мен кылып жаткан ар бир ийненин учунда иштеп жаткан нерселерим бардыгы бул мен апам атаандык да. Апам эч кандай билими жок эле, өзү табиятынан эле иштүү ишкер айым. Мен бирок билим алдым. Сөзсүз түрдө азыркы учурда билим албасаң ийгиликке жетише албайсың. Ошондуктан билим алып, негизи мен өзүм Талас шаарында эле экологияны бүткөм. Ата энемдин каалоосу менен эколог болгом. Андан кийин Бишкекке келип, байыр бир жүрөктөгү көйдөндөгү нерсең сени түртүп турат экен, отурба турба депчи. Анан ошол эле учурда мен эң биринчи 10 жыл мурда кыргыздын саймалары жөнүндө билим алгам. Кыргызстандагы эң Бишкек шаарындагы эң кыйын деген инсандын колунда өзүм жездем болот. Ошол мага 2 жыл бою жанында алып жүрүп, сайманын аталышын, сайма жөнүндө кандай саймалар кандай жерге отургузулат, мисалы баш кийимдин саймалары жер төшөктөргө түшпөшү керек деген сыяктуу 2 жыл жанында алып мени эң сонун азыркы менин ишим ошол инсанга таандык. Жакшы ойду айттыңыз да, ушул жөнүндө мен да сурайын деп аттым эле. Чындыгын айтканда азыркы мезгилде баягы улуттук биздин орнаментти, башкача айтканда оюуларды баягы кээ бир жерлерде оожо колдоксон колдонуп атышат да. Туура айттыңыз да, кээ бир оюулар мисалы аялдарга гана тийиштүү, кээ бир оюулар бир гана мырзаларга тийиштүү. Ушул боюнча сиздин мынакей коллекцияларыңызда сиз түзүп аткан кийимдерде өзгөчө көңүл бурсаңыз керек. Негизи мен өзү сайманы сайма менен көп дизайнерлерден айырмачылыгым саймадан да. Биздин кийим тигишибиз окшош болгону менен мен көп учурда саймага басымды көбүрөөк жасайм. Адегенде элдер көргөндө бул мен саймамды көрүп
айтышат да, бул Нооруздун саймасы дегендейчи. Сөз түрдө саймаларга маани берем. Биринчи кандай кездеме болбосун, аны алып алып, буга кандай саймай жүрсөк болот, бул айымдарга тиешелүү болгондуктан, мисалы жаз келатат, жазга жараша, жаздын сулуулугун тартуулагым келет. Айланада болуп жаткан нерселерди мен ошо кийим менен элге өзүмдүн ичимдеги туюмумду сездиргим келет. Сөз түрдө мен саймаларым мындай сөзсүз түрдө биринчи максатым сайманы жаңылоо, анан башка түшкөн саймаларды башка жерге салбоо. Ушул максатта көбүрөөк сайма менен иштейм. Сүрөтчүнүн же болбосо чыгармачыл инсандын өзгөчө сизгерге окшоп ушу кийим менен иштеген дизайнерлердин өзүнүн гана тийиштүү бир көргөндө эле сиз айтып аткандай Нооруздуку дегендей бир кол жазмалар болот да. Сиздики ой экен. Андан тышкары мен билем сиз негизи эле заманбап кийимдер менен ушу кыргыздын оюларын айкалыштырып бир өзгөчө сонун оюлар түшүрүп келесиз. Ошол оюларга өтсөк да, бул бир гана айымдарга татыктуу кийимдерди жасайсыздарбы же болбосо мырзаларга дагы? Себеби арабызда бизди көрүп аткан телекөрүүчүлөрдүн арасында мырзалар да бар. Бүгүнкү күндө баягы улуттук кийимдерди колоритте кийини каалаган. Негизи сайма кыргыздын улуу саймалары сөзсүз түрдө мырзаларга дагы айымдарга да тиешелүү болуп келген. Бирок азыркы биздин жашообузда болобу, көп эле жерлерде көбүнчө айымдарга көйнөктөр көп тигилет. А эркек мырзаларга мисалы костюм шымдан чыптамадан башка эч кандай буюм кийим жок экен. Ошондуктан биз басымдуулукту айымдардын көйнөктөрүнө көбүрөөк жасайбыз сөзсүз түрдө, бирок буйрутма менен мырзаларга да көйнөк тигип келебиз. Кандай түрлөрү мисалы мырзаларга? Мырзаларга азырынча биз сиз айткандай заманбап стилиндеги эркек көйнөктөрдү тигебиз. Анан калпактарга буйрутма менен келип калат, ошондо калпактар жасап беребиз. Ушул сизге окшоп бүгүнкү күндө чындыгын айтканда мына ааламдашуу, глобалдашуу заманында жашап атабыз. Ушул мезгилде негизи улуттук биздин эле Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө улуттук өзлөрүнүн баалуулуктарына басым жасалып келет да. Анын ичинде бизде акыркы мезгилде сиздерге окшогон дизайнерлер өтө көп эле. Убагында биз билебиз дил бар эжебиз эле болгон, бүгүн абдан көбүсүздөр. Сиздин айырмачылыгыңыз? Дил бар деп жакшы атадыңыз. Биздин дизайнерлердин эң улуу сап башында турган айым. Анын жумуштарына сөзсүз түрдө мындай тазим менен көңүл бурабыз. Ошол эле учурда менин башка дизайнер болобу, кол өнөрчү болобу, ишкер айымдардын арасындагы ордум ошо сиз айткандай меники саймада. Мен себеби илгерки туш кийистин саймаларын, тоголокчо туш кийистин саймаларын көйнөктөргө жаңыдан дем берип жасап келем. Менин саймаларымды көргөндө билишет да адамдар деле көптөр айтат, сен тиги кызга көйнөк тиксең керек да, сен сайман экен депчи. Саймадан мени көп адамдар тааныйт. Туура айтасыз. Мен дагы мына урматтуу телекөрүүчүлөр баса белгилеп өтөйүн, Нооруздуку ушул Нооруздун сайма түшүрүлгөн мырзалар үчүн, айымдар үчүн жасалган баш кийимден кийин билип калдым. Ал баш кийимди мен көрүп өтө суктандым. Айтсаңыз, ойлор кантип жаралат эми? Негизи илхом бул ырдап атканда, бийлеп атканда келбейт экен. Сөзсүз түрдө айланаң, тегерегиң тынч болуп, үйүңдөгү кыбыраган жандын баары уктаганда меники түндө 3-4-төрдө бир башкача нерселер пайда болот. Билбейм, аны мен мындай айтсаң кээ бир үчүн жомок болушу мүмкүн, бирок эмнегедир мен түнкүсүн уктабайм. Түнкүсүн бир нерсени алдыга план коюп мен мындай чыгарышым керек десем, мен ошол учурга чыкмайынча уйку деген нерсе токтоп калат да. Ал керек болсо мен түшүмө да кирип баштайт да. Мындай ойлонуп жүрө берип балким түшүңө кириши мүмкүн да. Ошол эле учурда сиз кепка жөнүндө айтып кеттиңиз. Кепканын идеясы 3 жыл мурда келген. Анда мен мындай ой болгондо, эмнеге биздин кыргыз жыттанган кийимдерди көчөдө кадимки жанагы негр кыздардын футболкаларын кийип жүрбөйбү мода кылып? Эмне үчүн ошол биздин кыргыздын кийимлерин кийбейт деген нерсе жүрөккө кирген. Ошондо ойлонгом да, балким жаштарды мен заманбап стилинде рубашкаларга кээ бир жерине кыргыздын орнаментин түшүрүп, же болбосо бир дайыма кийип жүргөн эле баш кийим кепканы ойлонгом, ошол жерине бир кыргыздын орнаментин түшүрсөм балким жаштар кызыгабы депчи. Мындай жаштарды менин максатым
Мен азыр жаш дизайнермин, бирок менин алдыга койгон максатым кыргыз тилин, кыргыз кийимин мода кылгым келет да. Сөзсүз түрдө мындай негирдин кыздардын көйнөгүн эмес. Мен тилин дагы ошол эле учурда кийимин мода кылгым келет да. Анан ошол учурда кепка карантин учуруна туура келди. Карантинде көп адамдар кыйналып, ар кандай ситуациялар болду. Ошол учурда менде баягы сен жүрөгүңдө илхом келип жүргөн нерсенин баардыгы ошол учурда чыкты да. Анткени бош, сен баягыдай базар кыдырганга убактың жок, чыкпайсың. Ошондо мен аябай кылдаттык менен кепкаларды чыгарып баштадым. Азыркы учурда кепкалардан жакшы сөздөрдү угуп, сизге окшош адамдардан, уулуу муундардан десем болот да, аябай жакшы сөздөрдү айтышат да. Сен туура кылдың, Кыргызстанда эң биринчи жолу кепкага басым жасаган сен болдуң депчи. Bunu menen de toktop kalbayım söz türde. Азыр сиздер көрүп аткан бул көйнөгүңүздү мен көчмөндөр оюну өткөндө кыргыздын туш кийизин чагылдырыш үчүн ушул коллекцияны жасаганмын. Бул жерде биздин илгерки апалар жасап жүргөн туш кийиздин бир канча эмблемалары бар да. Ошол эле учурда бул көйнөктү дагы ошондой таза, биз азыр ХБ деп коебуз, ошондой көчмөндөрдө бул дагы модага, көргөзмөгө показ деп коебуз, ошол жакка чыгып биздин кыргыз жыттанган саймалар менен чет мамлекеттен келген инсандарды эми таң калтырып келгенбиз. Ошол эле учурда бул дагы туш кийиздин саймалары. Бул көйнөк дагы ошол көчмөндөргө жасалган көйнөк. Ал жакка көргөзмөгө барып келген. Бул көйнөгүбүз болсо мени атымды Нооруз кылып тааныткан көйнөгүм. Сөзсүз түрдө кайсыл жерге барбайын, бул көйнөктөр жанымда жүрөт. Бунун аталышын Баатыр айым деп атап койгонбуз. Себеби бул жерде баатырлыктын төшүндө белгиси турат. Айымдарыбыз илгертен баатыр болуп келген. Ошондуктан бул көйнөктү мен атымды элге Нооруз деп тааныткан көйнөгүм. Азыр эми жаз келе атат, биз жазды айымдарга айкалыштырып жаз айын элге көйнөк аркылуу тартуулаш үчүн гүлдөр менен гүл саймасын айымдарга теңеп жазгы жаз жыттанган көйнөк болуп муну жаңы чыгардык. Ошол эле учурда бизден көптөр сурап калат, эмнеге силер тойго көйнөк жасай бересиңер, мындай офистерге ылайыктуу көйнөк тигилбейби депчи. Ошол учурда биз мындай пиджактарды жасап офиске ылайыктуу кылып мындай өздөрүнө ылайыктуу кыска юбкалар менен кылып жасап бергенбиз. Ошол биздин азыркы заманбап стилиндеги пиджак менен юбкасы. Бизди көрүп аткан жалпы ушул мынакей биздин телекөрүүчүлөргө, жалпы кыргыз элине сиздин атыңыздан бери өзүңүздүн каалоо тилегиңизди айтып өтсөңүз. Азыркы тапта биздин мамлекетибизде болобу, башка айыл шаарларда болобу жаман болуп жаткан нерселерден алыс болуп, баарыңыздардын үйүңүздөргө эч кандай оору сыркоосуз, түйшүксүз дейбизби, баардык ар бир үй бүлөдө жаркыраган наристелердин үнү угулуп эле жакшы күндөрдүн жаркын келечеги үчүн үмүт үзбөйлү. Баарыңыздарга жакшылык каалайм жана
Söz түрдө ата-энеме мен ушул күнү бүгүн тулган күнүм. Бүгүн сонун кылып тарбиялап өстүргөн ата-энеме чоң ыраазычылык. Сиз менен дагы келечекте башка багытта дагы интервьюларды алгым келет. Мынакей өзүңүз айтып өткөндөй эле сиздин талантыңыз азыр ташкындап турган учур экен. Алыска кыргыздын биздин оюларын, биздин кыргыздын улуттук кийимдерин түшүттүп, таңазалай бериңиз. Ишиңизге ийгилик каалайбыз.